Роналдо, короче, бул жерден чыгып, Дөөлөт банясына барып, от души эс алабыз. Кыскасы, Кыргызстанга барып кино тартайын деп атам. Койсоң, кандай кино? Короче, комедия кино. Эки бала кыздардын общий банясына киргиси келип, кыздарга окшоп жасанып киришет. Кино өтпөй калсачы? Өтөт, өтөт. Кыргызстанда только комедия кино тартылат. Ал жакта кайгы капа деген нерсе жок. Күндө майрам, күндө той, воскресенье выходной. Ал жака барсаң, элдер күнүгө кафе, ресторан, чайкана, тойкана, баня саняда эс алып эле жүрүшкөн болот. Аларда кайгы деген түшүнүк таптакыр жок. Бирөө өлсө дагы, тойго окшотуп дасторкон жайып узатышат. Аларда акча асмандан жаайт, ошого коркпостон любой нерсеге ысырап кыла беришет. Мен дагы Кыргызстанга көчүп барсамбы деп план кылып жүрөм. Мына жашоо, чыныгы жашоо. Мен дагы ошондой жашагым келет, тааныбаган 500 адамга той өткөзүп, акчамды чачып. Ха-ха, Роналдо, доске, жана туалетке кирип чыктың эле, колуңду жуудуңбу? Шайтандыкы, доске, колуңду жуубапсың, бок сасып атат. Элге айтам: эл журт, Роналдо колун жуубаптыр, мындан ары жууп жүр. Өзүң жуудуңбу? Мен эч качан жуубайм. Бакыт костюмумду кармаптыр.